Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен Кайрадан Арча Медиа жана мен Кудуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз Камчы Көлбаевдин өлүмү Орто Азия чөлкөмүндөгү саясий коомдук абалга таасирин тийгизеби деген теманы алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу УКМКнын төрагасынын мурдагы орун басары генерал-майор Артур Медетбеков мырза. Жолдош генерал, саламатсызбы, эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсыңар, рахмат. Ушу кечи Бишкекте УКМК тарабынан атайын операция учурунда криминалдык чөйрөнүн ана башы болгон Камчы Көлбаев жок кылынды. Бүгүн анын сөөгү кичи мекени болгон Чолпон Ата шаарында жерге берилди. Азыр ушу кыска тасманды көрсөк, андан суроолорго өтөлү. Камчы Көлбаевди. Кечирип коюңуз, суроомду кайталап койсоңуз, угулбай жатат. Ата шаарынын жерине жагышын көрсөтөнгө сөөгү жерге берилди. Алло. Элдердин саны көп. Бардын азысына топурак салып, элдер келаткан элдердин артында учудагы келин элек. Чолпон Ата шаарынын чоң трассадан баштап, Өрүстөнгө чейин машиналар батпай, көчө тыгындары пайда болду. Жолдош генерал, интернет байланышы жакшы эле болуп атабы? Да, эми азыр дурус, азыр дурус. Азыр ошо жана кыска тасманы көрдүк да, ошо Камчы Көлбаевдин жерге берилишиненчи. Эми азыр мен суроого өтөйүн. Ошо биринчи суроом мыйзамдагы уру Камчы Көлбаевдин өлүмү ошо кечээден бери көңүл чордонунда. Криминалдын жок кылынышы көптөгөн баягы суроолорду жаратып жатат. Чынында эле ал куралдуу каршылык көрсөттүбү же бийлик башынан эле анын көзүн тазалоо максатын көздөгөнбү деген баягы күмөн ойлор жаралып атат да. Көлбаевдин өлүмү бул уюшкан кылмыштуулук менен күрөштүн натыйжасыбы же саясий өңүттөгү окуябы? Менимче кечээ күнкү болуп кеткен окуя бул ошол Көлбаев криминалдык топтун ана башчысы болгон жана алардын мүчөлөрү буга чейин дагы бир нече жолу кармалган. Кочкордо, Сузакта, Ошто, Бишкекте. Демек бул кандайдыр бир деңгээлде бир өзгөрүү жолуна, криминалга каршы күрөшүүнүн жолунун биринчи кадамы башталды десем жаңылышпайм. Ал эми кечээ күнү Көлбаевдин ушундай спецоперацияда каза болушу негизинен ага карата болгон кылмыш ишинин козголушу, ага карата болгон арыздардын жанагы жабыркаган ишканалардын же болбосо ар кандай бизнестерин алдырып койгон, же болбосо булардан кордук көргөн адамдардын арызы, ошону менен бирге жанагы буйрутма же заказное убийствого шектүү деп ал боюнча далилдердин негизинде кечээ ошо кокусунан же болбосо билгизбей капсынан кармайбыз деп барганда ошол жерден тияктан эки жолу ошо пистолеттин үнү чыкканын дагы айтып атышат. Анан улуттук коопсуздук кызматынын атайын даярдалган бөлүмү ошол жерге атууга мажбур болгон. Ошо атышууда Көлбаев көз жумган. Бирок кандай болбосун мен ойлойм, бул ошол уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүүдө биринчи кадамдар же болбосо баягы биринчи этапы башталды десек жаңылышпайм. Бирок негизинен ушул уюшкан кылмыштуу топтордун ана башчысы болобу же болбосо мүчөлөрү акыркы убакта мамлекетте абдан бир өзүнүн бир үстөмдүк кылган же баш ийбеген же жана орусча айтканда беспредел жасаган мындай багыттары көбөйүп кетти. Мамлекеттин жетекчилери буларды мурунда таанычы, анан кийин буга көргөн көз караштары баягы убактысынча лоялдуу болчу. Анан кечээ күнкү окуяда билинди, мамлекет криминалдык топтун ана башчыларын эч убакта мыйзамга каршы, элге каршы, коомчулукка каршы иштей турган болсо аеосуз көрүшө турган. Ошо бүгүн УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев ошо токмокто УКМКнын атайын ошо кызматтын бөлүмүнүн кезектеги жаңы имаратын ачып жатып бир катуу билдирүү жасады да, азыр ошого көңүлүңүздөрдү бурсак андайын суроо койдуйм. Муну мен айтып коюшум керек, урматтуу кызматкерлер, мындан ары да ошондой болот. Мен ушул жерде официалдуу түрдө ар бир
ошол кечээки криминалдык авторитеттин тегерегиндеги ар бир адамга айтып коёюн. Эгерде кимдир бирөө кайсыл бир маселе боюнча мыйзамды бузуу аракетин жасаса, кимдир бирөө мыйзамды бузуу аракетинин негизинде кандайдыр бир аракеттерге аракет кылам дей турган болсо, мыйзамдын чегинде жазасын алат. Жазасын алгандагы өтө каттуу жазасын алат. Бир криминал башын көтөрө турган болсо, биз башын кыя чабабыз. Муну мен ачык айтып коёюн. Дагы бир жолу эскертемин. Кимдир бирөө мына ошол авторитет, криминал авторитеттин тегерегиндегилер кайсыл бир мыйзамды бузганга аракет кыла турган болсо, биз аларды мыйзамдын чегинде каттуу жоопко тартабыз. Эч кандай мыйзам бузуучулукка жол бербейбиз. Биздин урматтуу президентибиз Саныр Кожоевич башында турган саясий команданын бүгүнкү күндө мамлекетибизде тартип орнотууга, мыйзамды орнотуп, мыйзамдуулук менен жашоого толук болгон саясий эрки жетет. Жана биз муну аткарабыз. Эгерде ушул мыйзамга баш ийбестен мамлекеттин мыйзамдарына каршы өздөрүнүн мыйзамдарын ойлоп таап, өздөрүнүн схемаларын ойлоп таап, коомдогу өздөрүнүн тартиптерин ойлоп таба турган кайсыл бир топтор чыга турган болсо, алар дагы бир жолу айтып коеюн, мыйзам чегинде жазасын алышат. Мына Камчыбек Ташиев криминалга катуу эскертүү берди. Көлбаевдин өлүмү менен эле күрөш токтоп калбай, кайра күчөйт деген тариздечи. Анан бир нече саат мурун мына азыр интернетте ошо соц тармактарда дагы бир жана мыйзамдагы уру деп аталган Сакал Кайман аты менен таанулуу Улан Токтосунов ошо уурулук макамынан баш тартам деп билдирүү жасады да, азыр ошону кыска көрөлү, андан кийин анан суроого өтөйүн. Токтосунов Улан Токтосунович, официально заявляю, что отказываюсь от воровского статуса ради Аллаха. Жолдош генерал, бирок ушу менен эле баягы криминалдык чөйрөдө дагы орун алмашуулар болбойт, талаш тартыш жана орусча айтканда разборкалар болбой койбойт, передел сфер влияния деген болбой койбойт деп так кесе айта алабызбы? Жок. Ушундан кийин толугу менен криминалдык топтор же болбосо жаңы түзүлө турган ана башчылары же болбосо кандайдыр бир жана сиз айткандай разборка, талаш тартыш бири биринен болгон кагылышуулар болбойт деп эч ким кепилдик бере албайт. Пока биздин коомдо, биздин мамлекетте биринчиден жаш өспүрүмдөрдүн акыл эси, аң сезими жогорку деңгээлде мындайча өзгөрмөйүнчө укук коргоо органдарынын ичинде тазаланыш керек, реформа болуш керек. Алардын баардыгы аткарылмайынча сот системасында, прокуратура системасында дагы ошондой тазалануу иштери, реформа жүрүшү керек. Андан тышкары мынабу контрабандалык, финансылык махинациялар, налогту төлөбөгөн ошондой менен шугулданган бизнесмендер менен жанагы уюшкан кылмыштын топтолор мүчөлөрүнүн ортосундагы чырмалашкан байланыштар жоголмоюнча мынабу уюшкан кылмыштык топтордун дагы бир чатактары же болбосо тымызын же болбосо мындай билгизбей билинип билинбей кандайдыр бир атышуулары толугу менен жоголбойт деп эч ким кепилдик бере албайт. Себеп өнүккөн өлкөлөрдө дагы ошол эле Америка Кошмо Штаттары, Европа өлкөлөрүндө дагы уюшкан кылмыштуулук топтордун мындайча айтканда авторитеттери же болбосо алардын жасаган иштери дагы эле болсо бар. Бирок алар эч убакта чектен чыга албайт. Чектен чыкканга мамлекеттеги бийликтеги укук коргогондор жол бербейт. Дайыма көзөмөлдө болуп турат. Толугу менен кылмыштуулукту жоюу мүмкүн эмес, бирок аны минималдаштыруу бүгүнкү бийликтин негизги милдети. Деги эле бийликтин эмес, ага коомчулук дагы, эл дагы жардам бериш керек. Туура. Ошо атайын операциядан кийин эле кечээ ошо Бишкектин 1-май райондук соту
Gülbayev'tin jakın adamı dep atalıp jürgen Altınbek İbrahimov uygamağına çıkardı. Azır mına kıska tasmanı görüldü ağa ben sorup otsam. Көлбаевтын жакын адамы Алтуха камагына чыкты. Камчы Көлбаевтын уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөсү Алтуха Кайман аты менен таанымал Алтынбек Ибраимов үй камагына чыкты. Чечимди 1 май райондук соту кабыл алган. Ушул жылдын май айында УКМК Ибраимов аралашкан уюшкан кылмыштуу топтун активдүү мүчөлөрүн кармаган. Топтун мүчөлөрү көп жылдардан бери ишкерлердин Кытайдан келген жүктөрүн тартып алып жүргөндүгү маалымдалган. Бул факт боюнча өзгөчө ири өлчөмдөгү алдамчылык беренеси боюнча иш козголгон. Жолдош генерал, мына Алтуха деп кайманат менен таанымал Көлбаевтин ошо уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөсүнүн баш коргоо чарасынын өзгөртүү баягы көп күмөн суроолорду дагы жарап жатат да. Укук коргоо органдары менен кызматташып кеттиби же тескерисинче аны баягы эркиндикте жок кылууну көздөп эле кое беришти деген божомолдор айтылып атат да. Чынында себеби эмнеде деп ойлойсуз? Эми ошол Алтынбектин түрмөдөн чыгышы убактылуу болуш керек. Биринчиден, экинчиден карама каршы пикирлер дайыма айтылып келген, айтылат. Бирок негизинен кечээ күнкү окуядан кийин мунун чыгышы абдан опурталдуу болуп атат. Экинчиден ошол муну буга өкүм чыгарган соттагы кандайдыр бир деңгээлде мынабу саясий көрүнүштөн үлгү алып убактысынча кармап турушу керек болчу, бирок чыгарып жибериптир. Мунун аркасында коомчулук билбеген кандайдыр бир сырлар жатышы мүмкүн. Ошону менен бирге бул Алтынбектин жасаган иштери, жасаган кылмыштары аныкталып, такталып, убагында укук коргоонун кызматкерин өлүмүнө шектүү деп дагы кармалып чыккан. Ошон үчүн буга кандайдыр бир деңгээлде бир коом билбеген кандайдыр бир чиновниктердин дагы бир салымы кошулушу мүмкүн. Жакын арада мунун баары билиниши мүмкүн. Экинчиден бул азыр чыкканы менен көзөмөлдө. Анан үчүнчүдөн дагы бир ой пикирлер жаралып атат. Бул ошол Камчы Көлбаевдин жакындарына, анын жактагандарына, балдарына айтып тынччылык кылабыз деген максатты айтат дегенде. Бирок аны толугу менен эч ким кепилдик бере албайт. Экинчиден Камчы Көлбаевдин криминалдык бизнестик түзгөн пирамидасы аябай жогору болгондо Кыргызстанда ал баягы миллионер катары эсептелип келген. Ошого байланыштуу булардын баягы чиновниктер менен чырмалашып, андан тышкары укук коргоонун кээ бир ыплас кызматкерлери менен байланышып, чырмалашып, андан тышкары мынабу эл аралык деңгээлдеги наркобизнести өстүрүүгө өздөрүн баягы аябай шугулданганы, ошон үчүн баягы Америкада тизмеге киргизип койгондун баары белгилүү нерсе. Эми ушулардын баарын эске сала турган болсок, бүгүнкү күндө, келечекте ошолор жөн жатпайт. Бир тобу балким жөн жатышы мүмкүн, ал эми бир тобу жөн жатпай тымыздын кандайдыр бир кылмыштуу иштерди жасаганга керек болсо ошол кээ бир укук коргоо органдардын же болбосо кээ бир саясий жетекчилердин жакындарына мындай кол салбаса дагы бир кыр көргөзүп мүмкүнчүлүк калса кол салууга дагы кандайдыр бир аракеттерди жасауга умтулушу мүмкүн. Буга эч ким кепилдик бере албайт, себеп дегенде буларда акча аябай көп, техника да бар. Булардын баягы өздөрүнүн мурда укук коргоо органдарында иштеп кеткен, спецназда иштеп кеткен инструкторлору бар. Алар дагы жөн турбай буларга өздөрүнүн кеңешин берип турушу мүмкүн. Ошо кечээ Камчы Көлбаевдин бизнес өнөктөшү деп аталган бажы кызматынын баягы мурдагы жетекчисинин орун басары айтылуу Раим Матраимов УКМКга профилактикалык баарлашууга кирип чыкканы маалым болду да. Социалдык тармактарда түрлүү божомолдор айтылып атат. Раим миллион Көлбаевдин жардамы менен чоң саясатка аралашып баягы бийликке келүүнү көздөп жаткан деген сыяктуучу. Анан анткени ошол эле баягы 2020 жылдын октябрында бул эки адам бийликтин алмашуусуна таасирин тийгизген деп айтылып эле келет. Азыр дагы бийликке коркунуч жараткан баягы реалдуу ресурсу бар, сиз айткандай акчасы бар, күчү бар
деген канчалык негиздүү анан жээ кеп болгон өкөнүн бизнес биргелешкен бизнесинде жатабы? Менимче өкөнүн биргелешкен бизнеси болгон жанагы контрабандалык кандайдыр бир коррупциялык элементтин түрлөрү да ошо убагында пайда болуп калган. Экинчиден Камчы Көлбаев окшогон мынабу кылмышкер топтордун ана башчылары дайыма ошо контрабандалык жол менен шугулданган, ошондой эле салык төлөбөй, салыктан качып кандайдыр бир деңгээлде финансылык махинацияларды жасаганга аракетин жасап жүргөн. Ал эми бул жерден ошол Райымды булар колдонушуп, Райым менен кандайдыр бир деңгээлде жакындашып кеткенде ошондон болушу мүмкүн. Ал эми саясий чөйрөдө экөө тең ошол саясий мындай өздөрүнүн статусун жогорулатып, саясатка аралашып, кандайдыр бир деңгээлде мындай бийликке ык көргөзүп, ошонун негизинде дагы башка жаш балдарды же болбосо түрмөгө отуруп чыккан кандайдыр бир шумпайларды топтоп иш аракетин жасоого умтулушкан деген сөздөр чыгат. Бунун аягында кандайдыр бир кеп бар, баягы айткандачы. Ошол кеп кыргызча айтканда өзүнүн баягы чындыкты талап кылган себептерин изилдейт. Эгерде ошондой боло турган болсо, албетте Райым Миллионду чакырып, анын канчалык деңгээлде ошо криминалдарга жардам бергенин, канча акча, кайсы финансалык ресурстар жумшаларын ошонун баарын ачыктан ачык сурап, ал боюнча түшүнүк алышы мүмкүн. Ал эми 2020 жылы болгон окуяда ошо криминалдардын аралашып ошол жерде көчөдө чыгуусуна андан тышкары таш ыргытып кээ бирлерин сабап бычактап кеткени бул укук коргоо органдарынын атайын группаларында, атайын банк даныгында катталган, бул боюнча ал аныкталган убагында. Бирок ошо криминалдык топтун мүчөлөрү катышканы анык. Ошо кечэки окуя болгон, кечэки окуя боюнча азыр ошо жогорку кеңештин айрым депутаттары дагы үн катты. Азыр кыска бир комментарийге көңүлүңүздү бурсак, андан кийин ошого жараша суроо койдуйм. Кажется, это будет влиять на общественно-политическую ситуацию, и в целом, мне кажется, в регионе будет влиять. Все-таки он был так называемым вором закона, да, вот, и возглавлял один из крупных организованных преступных группировок, так называемых, практически по Средней Азии. Да. И кроме того, как интернет-пространство везде пишет, что есть тоже определенные воры, так называемые, да, как сказали, вот, Сапал, Харышка. В любом случае, мне кажется, это будет вот деление каким-то образом. Волоски будет, но теперь все зависит от тех органов, которые проводили активные мероприятия по задержанию того же самого Кольбаева. И в последующем, как они будут проводить общеразъяснительные работы. И дальше, какой эффект будет иметь, от этого будет зависеть от власти. Если власть вот поставит жесткие рамки и жесткие меры, ну тогда уже, мне кажется, вот менее заметно будет. Да? А в противном случае, в любом случае, мне кажется, определенные волоски будут. Да? У нас в постсоветском пространстве... Мына ушу депутат Алишер Эрбаевдин айтымында Камчы Көлбаевдин өлүмү бүткүл ошо Орто Азия чөлкөмүндөгү саясий коомдук абалга таасирин тийгизет экен да. Бул кандай кесепетке алып келиши мүмкүн? Бул эмнени түшүндүрөт? Биринчиден мына 2 күн болуп баратат. Бул киши биринчи депутат, ушундай интервью берген. Башка депутаттар, эл өкүлдөрү ачык айкын өздөрүнүн пикирин, өздөрүнүн болуп аткан көз карашын айткан жок. Экинчиден Орто Азияга Камчы Көлбаевдин өлүмү же Камчы Көлбаевдин ушундай чоң саясатка аралашып же болбосо кандайдыр бир деңгээлде ошого таасир тиет дегенден мен алысмын. Себеби анын таасири тийиши мүмкүн ошол жанагы наркотрафик, наркобизнеси бул кеткенден кийин мунун өлүмү башка бир жаңы
криминалный авторитет болбосо, же ошо криминалга жакын болгон адамдар же болбосо кээ бир ыплас укук коргоо органдарынын кызматкерлери аралашып кетиши мүмкүн. Андан тышкары биз билебиз, ошо наркотрафик жөнүнө келип калган жок да. Ал Афганистандан Тажикстанга, Тажикстандан Кыргызстанга өтөрдө текшерүүчү жерлерден өтөт. Ал жерде чек арачылар бар, таможниктер бар, укук коргоо органдары бар. Тилекке каршы ошолордун арасында, күч органдарынын арасында кээ бир ыплаш деген мындайча айтканда ошол аралашып кеткен ошол ар кандай бир кылмыштуу топко ошонун кесепетинен мына наркотиктердин таралышы, наркотиктердин сатылышы болуп келген дагы ошондон пайдаланып ошол криминалдык чөйрөнүн ана башчылары дайыма өзүнүн мындайча айтканда аброюн көтөрүп ошо борбордук Азияда Россияга чейин ошону менен бирге абдан көп пайда таап келишкен. Эми кечээ күнкү окуядан кийин ушундай жагдай дагы эле мурдагыдай кайталанып бериштен алысмын, бирок бардыгы төмөндөп азая баштайт. Экинчиден Камчы Көлбаевда криминалдык авторитеттин пайда болушу мүмкүн эмес, себеби бул криминалдык авторитеттик мына пирамидасын бир 20 жылдай түзүп келген. 20 жылдын ичинде көптөгөн саясатчылар, чиновниктер, укук коргоонун кээ бир кызматкерлери аралашып жүрүп, буга баягы тийишпей, мындай тизгинин бошко берип жүрүп, ушундай акыбалга алып келген. Демек, кечээ күнкү окуядан кийин көп криминалдык авторитеттер ойлонуп калышат. Кээ бирлери баягы мындай статустан башын тартат. Мисал үчүн буга мына сакал мисал боло алат. Буга чейин Кашкардагы өзүнүн статусун алып калган. Эгерде булардын айткандарына ишене турган болсок, эгерде булар чындап эле айтса, буну баары үчүн таанышса, анда Кыргызстанда бүгүнкү күндөн баштап бир дагы мыйзамдагы уру жок деп эсептесе болот. Баягы Батукаев болсо биякта эмес, анын өзүнүн баягы Чечендстанда качып жүргөн өзүнүн баягы статусу бар. Бирок биз бир нерсени билишибиз керек. Мамлекетте, чөйрөдө экономикалык, социалдык кризис болгондо кандайдыр белгисиз нерсе эмес, именно белгилүү нерсе болуп эл тарабынан жаш балдар болобу, же болбосо орто жаш калган жигиттерби, ошолордун арасынан криминалдык топтор түзүлө баштайт жаңы. Экинчиден ошол криминалдык топтор мурун ошо Камчы Көлбаевдин империясына суктанып жүргөн жаш балдардан бери эмне болосуң, ким болосуң деп кара болом деген ошолордун арасынан эч ким кепилдик бере албайт. Бүгүнкү күндө же келечекте ТМЗ'ын криминалдык топту чыгарып алыш. Үчүнчүдөн мына вор в законе деген статустан экөө баш тарткандан кийин, бирөө каза болгондон кийин эр деңгээлдеги башка өлкөдөгү СНГ-дагы ушул законду деген адамдар Кыргызстан үчүн өзүнүн кишисин бул жакты карай турган смотрящий вор законду койгонго аракет кылат. Ал эми вор законду коюш алар үчүн оңой эле. Мына криминалдашкан же болбосо мурда түрмөгө отуруп чыккан принциби жок беспредельщик жаш балдардын арасынан Россияда иштеп жүрөбү, Түркияда жүрөбү же башка мамлекетте, жакын мамлекетте жүрөбү, ошолордун арасынан бирөөнү жакын арада да коюп коюшу мүмкүн. Ал бияка да келбейт, ал ошол жактан биякта өзүнүн таасирин да тийгизиши мүмкүн. Ошон үчүн бүгүнкү күндө криминалдык топтордон арылыш үчүн, криминалдык топту түп тамырын жоготуш бул өтө кыйын маселе. Мына өнүккөн өлкөлөрдө дагы криминалдык уюшулган топтор бар, өнүккөн Америка, Батыш Европада дагы. Бирок алардын баардыгы чектен чыкпайт, алардын баары көзөмөлдөп турат. Биздин мамлекетте азыр ушундай кадам башталгандан кийин келечекте буга катуу көңүл буруп, көзөмөлгө алып, бүт структуралар, мамлекеттик структуралардын баардыгы, коомчулук ушул уюшулган кылмыштуукка, криминалга, кылмышкерге каршы күрөшүүдө бир муштун болуп, бир позицияда иштеп берсе, бул өтө позитивдүү мындайча айтканда келечекте Кыргызстандын өсүп өнүшүнө, инвесторлордун келишине жакшы шарт түзөт. Анан жанагындай шайлоолордо коркутуу, үркүтүү деген болбойт. Андан кийин жанагындай саясатчыларга таш ыргытып, коркутуп
Pistolet менен аткандар дагы болбойт. Ошон үчүн бул бүгүнкү элдин ишеними, үмүтү бийликке ошол криминалды толугу менен жок кылганга аракетин колдоо болуп турат. Ошо бүгүн коңшу Казакстанда атайын кызматы ошо примтөбөлдөрдүн масштабдуу кармоолорун жүргүзүп баштады деген маалым болду да. Анан Кыргызстанда ошо Камчы Көлбаевдин жок кылынышы, Казакстандагы ушул кармоолор, жакында баягы региондордогу өлкөлөрдүн президенттерин АКШга болгон сапары менен байланыштуу болушу мүмкүнбү? Баягы эске салсак, АКШ Көлбаевдин кылмыштуу синдикатын бузууга алып келе турчу маалымат үчүн жанагы ири акчалай сыйлык жарыялаган эмес беле, $5,000 чейинчи. Ооба, ооба. Ошо менен байланыштуу бизди. Менимче АКШнын ошол суранышы боюнча Көлбаевди кармаш керек деп убагында суранычтар болгон, бирок бийликтегилер айтышкан, азырынча ал кылмыш жасаган жок, биз кармай албайбыз, ал убакта кылмыш жок деп. Мына кылмышты жасаган боюнча материалдар, арыздар чогулгандан кийин аны кармоого шарт түзүлдү. Экинчиден АКШнын бийлиги ошол Кыргызстан бийлиги, Кыргызстандын бийлигине мындай талапты кое албайт. Койсо дагы Кыргызстандын бийлиги өзү чечиш керек бул маселени. Муну менен байланыштырыш өтө татаал. Экинчиден бүгүнкү күндө ошол болуп аткан окуялар, менимче Казакстандагы, Кыргызстандагы болуп аткан окуялар ошо кылмыштуу топторго уюшкан күрөш, уюшкан кылмыштуу топторго каршы күрөш. Бул биз билбеген атайын кызматтын же укук коргоондордун өздөрүнүн баягы тымызын келишимдери да болушу мүмкүн. Себеп дегенде уюшкан кылмыштык топтор биздики, чет элдики, алар аябай тез тыгыз байланышта болуп турушат дагы, баардыгын ыкчам өткөзүп турушат. Ошон үчүн биротоло аларды дагы кубалап, эгерде кокус бияктан жанагы криминалдык топтун мүчөлөрүнүн кээ бир ана башылар кача турган болсо, авторитеттер ушул жакка бара турган болсо, кармоо операциясы ал жакта да жүрүп атат, бияка келбей эле койгула же кармаласыңар деген пикирди дагы жаратат. Үчүнчүдөн мына СНГ өлкөлөрү, ОДКБ'га кирген мамлекеттер ошо Кыргызстан президентинин мындай пикиринин негизинде ошо Кыргызстанда уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшү боюнча атайын борборун ачалы деген мындай пикирди айтылган. Ошол пикирдин негизинде дагы демек ошол уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөш аеосуз жүрүшүнө ушундай биринчи кадамдар башталды. Рахмат, Жолдош генерал, бүгүнкү ушул маңыздуу жана маанилүү маегиңизге. Ушул көрөрмандар менен угармандарга дагы бир жолу эскерте кетсек, ушу бүгүн биздин маегибиз Камчы Көлбаевдин өлүмү Орто Азия чөлкөмүндөгү саясий коомдук кырдаалга таасирин тийгизеби деген теманын алкагында болду. Биздин эфирибиздин коногу генерал майор Артур Медетбеков мырза болду. Көрөрмандар менен угармандарга эскерте кетсек, Арча Медиа күндүн актуалдуу темалары менен талкууга алып чыга бермекчи, талкуулап. Артур мырза, сизге рахмат. Ал эми көрөрмандарга эскерте кетсек, дагы бир жолу көрүшкөнчө саламатта туруңуздар. Сизге да рахмат, ийгилик ишиңизге. Саламатта болуңуз. Рахмат.